Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Оштон, ХБКдан, жаңы домдон сатыла турган бир бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Мына, туугандар, бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Келесиздер, жашайсыздар. Даяр квартиралардын бири. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Бул санузели, мына. Баардыгы калат, эмнени көрүп аткан болсоңуздар. Дареги, мен турган жер бул баарыңыздар билген ХБК Стимул курган жаңы домдун алдында турам. Сырткы фасаддары жасалган, кирпич менен тургузулган дом, туугандар. Сатылуучу квартирабыз жетинчи этажда, күнгөй бетте болуп калат. Мына, парковочный местолору бар. Могул жакта ХБКдагы Эмакомдун домуна ориентирди алсаңыздар болот сиздер. Эмакомдун эле жанында. Бул жака бир аз жүрсөңүздөр, Салиева көчөсү и 27- мектепке дагы жакын. Ошол жетинчи этажга чыгыңыздар, четко информацияны берейин. Так, туугандар, жетинчи этажга чыгасыздар, мына, лифт иштейт. Ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Жетинчи этажга чыкканыңыздарда мына туштагы квартира сатыкка чыгып атат. Бир бөлмөлүү, 47-80 квадрат метр. Баардык коммуникация бар. Мына, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Жаңы, сонун ремонт болгон. Келесиздер, жашайсыздар. Бул жак санузел, мына жак гостиный, бул жак кухня. Чоң балкону дагы бар. Квадрат метри 47-80. Отопление иштейт. Ташкент, туугандар, өтө ысык. Суу, свет бар, лифт иштейт. Газ жакынкы күндөрдө киргизилет. Себеп дегенде, население азыр бир аз жетишпей атат. Жашоочулар көбөйгөндө газды киргизет. Азыр жүрүңүздөр, могул жактан баштайлы, гостиный комнатадан. Охо, туугандар, ремонту мощный, ысык, сонун, кирпич менен тургузулган дом. Газоблок, пескоблок эмес. Анан квартирабыз күнгөй бет, күн мощный тийип турат. Сразу эле бул жака балконго чыгып кетсеңиздер болот. Бул жак кухня, жеңелерибиздин офиси деп коем. Мына, батарейкалар коюлган. Күнгөй бет, туугандар. Азыр 5:30 болуп калды, уже күн батып атат. Могул жактан сразу эле балконго чыгып кетсеңиздер болот. Балконун тосуп алсаңыздар дагы болот кийин пластик мененчи, ал жагы өзүңүздөрдөн. Ремонту колдон келишинче жакшы эле болгон, эптемей эмес. Мына, плиталары, вытяжкалары, бүт баардыгы жаңы. Мына, раковинасы бир өзгөчө экен, мага жакты мындай. Көрдүңүздөр, а стакан чайкасаңыздар болот. Мына, бул жагы уже шаркыратма, сонун да. Кыскасы, акчаң болсо эле жашоо сонун. Көрдүңүздөрбү, мощный. Лайктан басып коюңуздар, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Эми санузелине өтөйлү. Бул жак раковина күзгүсү менен, стиралка жаңы, Аристон, баардыгы жаңы. Анан мына, Аристондогу жылуу суу кухняга дагы барат, эске алыңыздар. Жеңелерибиз, кудай буюрса, жылуу сууда идиштерди чайкап, жууп калат экен. Анан мына, потолокторуна дагы баа бериңиздер, эптемей ремонт болгон эмес. Кире бериштери кеңири. Мына, бул жака до потолка шкаф жасап койсо, охо, квартира көркүнө келет да, туугандар, сонун болот. Бир бөлмөлүү квартираларды билесиздер, тез сатылат. Лайктан басып, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жиберип салыңыздар, алар дагы кирип көрүп салсын. Баасы канча дей турган болсоңуздар, ар бир квадрат метри 1280 доллардан бааланды. И бул айтылыш баасы, дагы кичине түшүрүп берет. Ээсинин номери экранда жазылуу, сүйлөшүп ишти кылыңыздар, туугандар.